Бул кочкор бизге козу убагында келген, эки тиш сай элек убагында келген. Эгерде азыр ушул кочкор ошол белгилүү короодо болгондо, бул кочкорду 200 миңдин үстүндө айтса керек эле. Анткени ал кишинин короосуна барып, кочкорлорун сурасаң, 200 миңден 500 миңге чейин турган кочкорлорун көрөсүздөр, туугандар. Бул кочкорду алып келип, 2 жыл койдук. Эки тиш, төрт тишинде коюлду. Азыр алты тиш, жазга 3 жаш толук болот. Жүнү өзү түлөп түшөт. Бою метрдин үстүн көрдүңүздөр, туугандар, тишин дагы көрөсүздөр. Козулары жакшы, сөөктүү, узун козулар түшүп атат, кудайга шүгүр. Эми быйыл кочкор алмаштырыш керек, андыктан сатыкка чыгып жаткан кочкорду сиздерге тартуулайбыз. Кочкордун сын сыпатын өзүңүздөр байкап көрөсүздөр, туугандар. Субагай келген, өтө деле семиз эмес. Азыр арыгыраак мезгили, үстүндө жүнү чөкчөйүп турганы менен бели жону тегиз, туугандар. Бул кочкордун баасы 120 000 сом суралып жатат. Албетте, соодасы бар. Кара Кулжа районунда, Ылай Тала айылында. Жеткирип берүү баардык багыттарга уюштурулат, туугандар. Андыктан калтырган номерлерге чалып байланышыңыздар, сооданы кылып келишиңиздер.